Маня, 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 маня. Мой маленький, да, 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 да. Вот так, лапку дай, дай, мой хороший, да. А ты что не умываешься? Что там увидел? Кого там увидел? Бул арстандын аты Акчолтой, ал 6 жашта. Акчолтой Кыргызстанга ат кесчилик менен келген жаныбар. Акчолтойду 6 айлык кезинен баштап, зоопарктын директору Салтанат Сейитова өзү баккан. Ал Акчолтойдун энесиндей эле болуп калганын айтат. Анын чалып калышты ушундай арстандын баласы кармалды аласыңарбы деп. Ал конечно эмне кылам? Мен биринчи все мен жардам эме жардам берем, мен алам, мен кылам деп туруп, анан ойлоп калам да. Так, дальше эмне кылам? Эми муну мен кантип багам деген анан ойлоном да анысына. Ошо анан 6 ай бизде так как зоопаркта вообще жылуу жер жок болчу, еще күзүндө келип калды. Анан оорукчал болчу, рахит, буттары кыйшык, бакуш мындай көздөрү тосток. Да, муну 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 муну. Анан Ак жолтой деп ошо инспекциянын балдары койгон да, ак жолтой деп. Ой, ойнотка. Ошо мен келгенде ошентип эметип калат. Эркелеп, эркелеп. Көрсөтөт. Мен мындай умею, я так умею, да? Ак жолтой. Ажоли. Бичинек болуп, оорукчал болуп, аны муну мен эме дарылап, ветеринарный клиникага барып, дары ичип бул анан энесинде эле болуп калдым. Анан жазында бияка алып келгенден кийин бул канча күн ыйлап мен тияктан жүрөгүм ооруп, анан биринчи күндөрү мен келсем менин үнүмдү укса эле өкүрүп бияктан, анан балдар уже Салтанат эже тияк жака барбай эле кой алачы, анан 3-4 күн бул айбирибизди чыгарат дейт кыйкырып. Азыр уже көндү биякта, балдарга көндү. Бирок все равно бул жапай жаныбар, муну үйгө карманга болбойт. Акчолтой сыяктуу эле Караколдун зоопаркындагы айбанаттардын көбү мурунку кожоюндары таштап кеткендер, кээ бирлери ат кесчилик менен алынып келинген, ал эми айрымдары браконьерлердин колунан жабыр тарткандар. Ошол да проблема дүйнө жүзүндө жанагы эмне деп коет, черный рынок бар, жана жаныбарларды документсиз аргай жерге мындай ушинтип сата беришет да, ошону токтотуш керек. Келе берчи колуңду, кел. Силерди эметип атат, жаман көрүп атат. Азыр бунусун кармап койсом клеткасын. Кыргызстандагы жалгыз зоопаркта 200 ашык жаныбар бар. Өлкөдө азык түлүктүн баасы кескин кымбаттап турган учурда айбанаттарды багуу оңой турбай эле. Мындан сырткары айбанаттар кармалып турган вольерлерди оңдоп түзөөгө дагы каражат керек. Бизде буякта жаныбарлардын абалы, акыбалы, абалы дегендей бизде жаныбарларды эч өзгөлтүксүз калтырбайбыз ачкачы. Биз ошон үчүн жаша кирип чыккан эл менен жан багып жатабыз да. Анан бул эми акыбалым бул союз убагында калган жаны эме зоопарк болуп атат да. Биз жаныбарларды карарын карайбыз, бирок могу эмебизге күчүбүз жетпей атат да, мондай оңдоо антип мынтип кылгангачы. Ошол инвесторлор вольерлерди чоңойтуп беребиз дейт, чоңойтсо дагы жаныбарлар келе баштайт, башка жаныбарларчы. Эми зоопаркты ушуну жасаш бир эки күндүк эле эмес да, муну жасаш деген канча союз убагында келген могу бүт баары тең. Биздин ошого күчүбүз жетпей атат. Анысы аз келгенсип зоопарктын администрациясынын айтымында зоопаркка келген адамдардын көбү жаныбарларга орой мамиле жасашат, айрымдары жандыктарды арыктап кетиптир деп ойлошуп туш келди тамак ыргытып аларды кыйнаган учурлар көп эле болот. Стресс эме болот да, если например бирөө бирдеме менен чапкыласа, кээ бир балдар кишилер бар, чоң эле кишилер келип алып таш ургулашат да, болбойт андай. Жана муну секиртебиз тигинтебиз депчи, эми биздин кишилер ошондой билбейм таштабай коюшту го, таш алып алып ыргытат. Бир киши баласын алып келип маймыл өйдө жакта жана токтоп тур балам, азыр мен бул маймылды сага түшүрүп берем деп таш менен уруп атпайбы, чыгарып салдык ал кишини. Мындай ойлошпойт да. Зоопаркта кыйкырбаш керек, чуркабаш керек. Ошондо булар стресс болот да, жана кыйкырып чуркап эметкенде. Баягы элдер өзүлөрү үйүнө уй багып алып, уюн коюн семиртип көнүшкөн да, баягы кыргыздарда биз ушундайбыз го. А бул зоопаркта, бул зоологический парк. Бул жаныбарларды мисалы үчүн карышкырды семиртип, аюуну семиртип биз союп жебейбиз да аны.
Al kamalıp çatkan eme bas albay da kalat da. Özünün semirgen uaktısı geled, özünün arıktağın uaktısı geled. Mına jazında azır töğuştar, töğuş, töğülür, jündörü tülöy baştar. Karşıkırlardıkı da uşu, kışında bular koşulat da, jazında tuğuyt, ağa dayarlanışat. Bir seyre jündörü tüşüp, oşonu görüp açat da jüdöp kaptırın, tepeyen, kaysi elde aytıp tüşündür alağız biz. Zoopark'tın özünde tuğulgan dağı janırlar bar. Алар зоопаркта такай жашаган каргасыз, анткени алай банаттар кишинин жардамысы сөз алдынча жашап кете алышпайт. Зоопаркта 3 чумушчу такай байланышта болуп, жаныбарлардын тамак ашын, тоюутун берип карап турушат. Жумушчулардын бири Симбаттын иши мынтип жаныбарлардын курсагын тойгузуу менен башталат. Ар бир жаныбарды уже көнүп калды да сизге. Тамак берилер да. Сезишеп? Сезет, көнүп деле калышты баарын. Үйдө эмне алсаң, бияқта деле ошону аласың. А милдеттер болсо, бияқта ошо жаныбарларды карамай, тамагын бермей. Анан охранада турмай, ошол милдеттер эле. Жакшы эле, буйрса кыштан чыгып алды. Тойтубуз бар, азыр элде тойт жок бул маселе болот да, ойбой. Тойтубуз бар кенен эле. Симбат жаныбарларды кароо аларга кам көрүү оңой иш эмес экенин айтат. Эң апасыны кашкырлар эми баягы валерден чыгып кетсе коркосуң да бар кашкырда сүрү бар. Жалгыздан кирбейбиз кашкырдын ичине. Баягы көп деле кирбейбиз дейт, тазалаган эле кирбесек ичине. Бир жылы лама кармап, ламаларга дары берип жүрөбүз тиякта, болчу жүгүрүп түшчү да тияк. Топоз турбай ошол жакта жүрүшчү. Кармайм деп тебеленип калгам. 7 ламанын астында калгам. Учурда жаз келип, күн жылып, зоопаркка келген адамдардын саны көбөйө баштаган. Келгендердин көпчүлүгү балдарын ээрчитип, аларга көргөзүү үчүн келишет. Биз балдар менен дайым эле келебиз. Мыйка сейилде бул балдарга да кызык келип, мында көрө албаган жан-жаныбарларды кедейип, эс алып, үй-бүлөбүз менен кетебиз. Биринчи жолу келдик. Жакшы экен эле сонун экен. Жакшы экен баардыгы. Көп нерселерди көрүп келдик балдар менен мояктын баарын кыдырып. Сонун экен. Ошо. Арстандар тиякта да бар турбай. Эки арстан бар экен. Жактоо кызым сага. Ага. Зоопарк көрүүчүлөрдү күн сайын кабыл алат. Кирүү акысы чоңдор үчүн 100 сом болсо, балдар үчүн 70 сом. Эске сала турчу нерсе, зоопарктагы жаныбарларга өзүн билемдик кылып, тамакты, таттууларды жээ башка буюмдарды берүүгө тыюу салынат. Жини келип атат. Ээ, жини келип атат. Каракол зоопаркы 1987 жылы совет мезгилинде түзүлгөн. Бирок зоопарктагы жаныбарлардын жакшы жашоосу СССР менен бирге кулап, эл кыйналган учурда токтоп калган. Андан соң зоопаркты 2002 жылдан баштап Германиянын жаратылышты коргоо союзу толук түрдө каржылап келген. Бирок алар дагы каржылоону токтоткон. Андан кийин зоопарктын жетекчилиги жаныбарларды кармоого каражат чогултуу максатында Бугу эне коомдук фондун түзгөн. Учурда бул фонд жаныбарларга кайдыгер карабаган уюмдардын демөөчүлөрдүн эсебинен жашап келет. Зоопарк азыркы тапта мамлекетке карабайт.